Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Биз азыр Балашкадабыз, микрорайон Первая Маяда. Бул кайсыл жерде десеңиздер, Шелковский метрого 10 минута, Новоград метрого 20 минута. Бул жерде мекендешибиз өзүнүн 2 бөлмөлүү турак жайын сатып атат. Кайсы домдон десеңиздер, мына Первая Мая 34-төн 17 кабат үйдүн 13-кабатында жайгашкан 2 бөлмөлүү турак жай сатылат, туугандар. Бул жерде мындай инфраструктурасы аябай жакшы жайгашкан. Жанында мектеп, садик, аркасында пруд бар. Ошондой эле мекендештер өзү негизи эле Россияда акча табууга ыңгайлуу болгон шаарда мына мисалы мекендешибиз 2 жыл мурун алган экен турак жайды, мына эми сатып атат. Мисалы канчага сатат деп ойлоп атсаңыздар керек, канча үстүнө кошулду, кандай пайдасы болот, анда сөзсүз сатылгандан кийин дагы ссылка болсо Кудайым буйрса видеосун сөзсүз чыгарабыз. Мекендештер, сиздер дагы ушундай үй алам десеңиздер, биздин агенттикке кайрылып, документация жагында биз сиздерге айтабыз. Анда эмесе мекендештер, азыр үйдүн ичин дагы сиздерге толук чагылдырып беребиз. Анда кеттик, анда 13-кабатка. Биз азыр мына домдун ичине кирип, бул жакта 2 үй, бири пассажирский, бири грузовый. Бул жакта полностью пустой ящик. Бул жакта туугандар, мына бул жакта 13-кабатта жайгашкан. Азыр балконду көрсөтөбүз. Балкону бул жакта 13-кабат панорамный вид. Бул жакта дагы жолдо аябай тынч. Бул гостиный бөлмө деп коебуз, конок бөлмөсү. Өзүбүздүн кыргыз мекендештер жашайт квартирада. Туугандар, бул 2-чи бөлмө, спальня. Спальня бул жакта дагы батыш тарамында дагы балкон бар. Балкондон бул жактан баары көрүнүп турат. Алдында мектеп, детский сад бар жок бар. Азыр кухняларды көрсөбүз. Кеттик, анда кухня жака. Мекендештер, биз азыр мына кухнясына келдик. Бул жагы кухняны көрдүңүздөр, аябай кеңири. Столдо отуруп чай ичсеңиз болот, дастархан салып чай ичсеңиз кеңири. Бул жагы панорамный вид, аябай сонун. Бул жагы коридор. Коридордо аябай кеңири. Киребиш. Бул жакта душ менен туалет. Туалет. Мына туугандар, үйдү тартып чыктык. Бул үй 17 кабат. Монолитный экен. Мына мекендештер, өзүңүздөр көргөндөй, мына домдо ушул жерден айнектен балкондон көрүнөт. Бул жакчы панорамный вид. Бул жакта шашлык кылса болот, бул жака келип эс алып отурса болот. Мына элдер баары отурушат. Мына жашаганга аябай ыңгайлуу жер деп айтсам болот. Келип эс аласыз бул жакта. Шелковский метрого дагы аябай жакын. Если пробка жок болсо 10 минутта эле келесиң. Пробка болуп калса где-то 20 минутта болушу мүмкүн. Анан үйдүн документациясы боюнча айтсак, бир
взрослый собственник, бир чоң адамдын эле үй. Детский доля жок. Ипотекадагы үй. Кайсы банкта десеңиздер, ВТБ банкта үйдү алган 2 жыл болуптур. Ипотекадагы үй, обременениедеги.